Kristalla gitir hatta. Bu eritme aslında hazır 5. tema olup kaldı, 6. tema olup kaldı. Astıdağı formaların bardığı kondolunan. Jalpı formalar bayağı M bar var, M1 plus M2 degen. Anday massal kuluş bar var. Ergen zatın massası köytülgön 100% bölüngön jalpı massa degen formula. Anan oşol formuladan ergen zatın massasını tabu boyunca ötkön sabahta ayda ekөөбүз иштедик. Мына абдан көп мисалдарды силер записьти көрсөңөр керек. Өз алдыңарча ошону эле кайталап, өзүңөр разбикалап коюшуңар керек. Ошол эле формалар колдонулат. Болгону гана айырмасы, бул жерде гидрат деген сөз суу дегенди түшүндүрөт. Ошол суунун массасына карата эсептөө бир аз айырмаланат. Гидрат деген сөзгө карата эсептөө бир аз айырмаланат. Анда азыр мен көрсөтүп берейин. Буларды силер өткөнсүңөр, билесиңер. Видео сабакты дагы кайталап көрүп койгула. 9-чу класс материалдары. 11-чи класста да кристалла гидраттар бир аз өтөбүз, бирок негизинен ошол 9-чу класстагы биз кайсы туздарды ошолорду эле кайталайбыз. Болгону эле эсеп чыгаруудагы өзгөчөлүктөрдү эле карап коебуз жалпы химияда. Бул жерде мына азыр эле айтып турат, бул химиялык бирикме эмес да. Мисалы, купрум SO4 десек, бул химиялык бирикме да, формуласы. А көбөйтүлгөн 5 молекула суу десек, ал убактылуу эле сууну кармап турат. Ошон үчүн бул жерде айтып атат. Кристаллда гидраттын курамын салыштыруу, анын курамында суунун бууланышына байкоо жүргүзүү деп. Суу дайыма бууланып, кайра ошол санда кармалып турат экен да. Болгону ал химиялык бирикме түрүндө эмес, убактылуу гана кармалып турат. Ушуну эле эске салып койгула, анан эсептөөлөр жүргүзгөндө ошол суунукуна карата өзүнчө эсептөө жүргүзөбүз. Эми буларды уктуңар болуш керек. Бир суу болсо моно, эки болсо ди, три, тетра, пента, гекса, гепта деп кетет. Ушуга карата кристалла гидраттардын аталышын билип коюшуңар керек. Эмне үчүн мен муну кайталатып атам кайра? Анткени суроодогу өзгөчөлүк, мына мен биринчисин эле көрсөтөйүнчү. Натрий карбонатынын дегенден кийин декагидраты деп атабыз. Дека деген 10 деген түшүндүрөт. Гидрат деген H2O суу деген түшүндүрөт. Бул бир номенклатурасы. А турмушта аталышы бул сода. Жөн эле консервленген сода деп коет. Же каустикалык сода деп коет. Содан түрлөрү көп. Сатууда силер кухняда бул содан түрлөрүн абдан көп тармагын колдоносуңар. Бирок алардын ар бирин билип коюшуңар керек. ОРТ-да дагы, алдын тамгада дагы ушул турмуштагы аталышы көп кошулуп атат азыр суроолордо. Жаңылык ушул болуп атат да. Мисалы, натрий карбонатынын декагидраты деп бир да жерде кездешпейт суроолордочу. Силер болгону эле декагидрат дегенде 10 молекула суу экенин билип коюшуңар керек. Бул эсеп чыгарганда эле керек. А суроолордун өзүндө консервленген сода, каустикалык сода, тамак аш содасы, аш деген сыяктуу ушундай эле аттар менен берилет. Ушул учурда силер формуланы эмесин билип коюшуңар керек. Эми молекулалык массаны билесиңер. 8-чи класстын материалы. Кантип эсептегенди билесиңер. Болгон эле айырмасы силер мына моореке туздукун өзүнчө эсептеп 106-ны, а суунукун өзүнчө эсептеп коюшуңар керек 180-ди. Суунук 18 дайыма муну билишиңер керек милдеттүү түрдө. 10 молекула сууга көбөйтсөң 180 болуп калган. Ушул 180 деген сан эсептен чыгарууда өзүнчө колдонулат. Анткени айтып атпаймынбы, бул химиялык бирикме эмес, сууну убактылуу кармап турат деп. Ошол себептен силер мына ушуга эле көңүл бурасыңар. Анан канча кристалла гидратты билишиңер керек. Мына суданыкын бергенбиз, глаубер туздукун бергенбиз, булардын баарын мен убакыт кетирбейм. Ачуу туздукун бергенбиз, бул медицинада колдонулат, магний сульфат. Аптекаларда сатылат. Бул диагнозду жанагы өт ооруган адамда ушу өттүн зилин кусуп сыртка чыгарыш үчүн көбүнчө врачтар ушунусун сунушташат. Магний сульфаттын эритмеси абдан ачуу. Ичүү да өтө оор да. Бул тузду эгерде мүмкүнчүлүгүңөр болсо алып, сууга эритип, даамын татып көрүп койсоңор болот. Просто эстеп каласыңар да, бул эмне болгон туз, каякта колдонулат, анын формуласы 7 молекула сууну кармап турат. Дегенди эстеп калыш үчүн ошол тузду сөзсүз түрдө алып эксперимент жасап даамын татып көрүп койсоңор ошондо эсиңерде калат да. А бирок мына тесттерде магний сульфат деп келет, же болбосо ачуу туз, англис тузу деп коет. Андан сырткары мынакей жез купоросу, бул эң актуалдуу көп суроодо кездешет. Бул жыл сайын эле суроолордо кездешет, күтө берсеңер болот, обязательно келет. Анан сандарын наизусть жатка билгиле. Туздун массасыныкы 160 купрум SO4-түкү, суунуку 90. Жарымын 50%ндай эстеп коюшуңар керек. 160'тын жарымы 80, 90'тын жарымы 45, же болбосо андан да азайтып ушундай расчет менен эстеп койгула.
Kısası 250 деген сан силердин мээңерде сиңип калыш керек. 250'ni көргөндө эле силер, а, көпүр месотор бул деп мындай найжис билип турсаңар, тест батпат ойлоносуңар. Анчалык детально чыгарып, пучканарды алып, улактанат кетирип отурбай. Мы кристаллогидраттардын массасын сразу жаттап алалы. 160, 90, 250 деп. Жана таблица жаттагандай эле. Анан жерде номенклатурада мына купрос деген сөз көп кездешет. Мен ошону айтып коеюн деп атам. Купрос деген бул сульфаттар. Карбонат эмес, хлорид эмес, башка эмес. Именно куп сульфаттар, СО4, купростор. Шуну эсиңизде сактап койгула. Мисалы, жез купросу, темир купросу деп айтылат. А, мисалы, хлоридтер болсо, аларды биз жез темирдин купросу деп айтпайбыз, алар хлоридтердин аталышы башка. Ошондуктан экөөндө пентагидрат, гептагидрат ал түшүнүктүү ал номенклатура боюнча. А эң негизгиси булар жалпысынан купростор экен дегенди эстеп койгула. Кээ бир суроолордо мисалы жез көп келет деп атпаймынбы да? Көп таш деп коет кээде. Кээ бир учурда жездин кристаллогидраты деп коет. Кээ бир учурда жез купросу деп коет. Анан башы айланып калды, окуучулар кайсынысын айтабыз, кайсынысы эмне деген ат деп адаштырышат да кээ бир окуучулар. Силер ушул системаны мээңерде унутуп албай, сульфаттар купростор экен, дайым эле жездик эмес, темирдин да купросу болот экен деп билип коюшуңар керек э. Булар эми силерге келе турган суроону түшүнбөсөңөр аны чыгарыш оңой да, оңой эмес болуп калат да. Ошон үчүн мазмунду окуп атканда мына ушундай проблемалар болот силерде. Ушуну эсиңерге сакталы. Эми бул суроо ОРТ-да болгон, көп жыл катары менен болду. Ушул суроону иштеттиңиздер, бизге дагы эле ушул суроо келди деп көп жылы окуучулар айтып келип калышат. Кээ бир жылы келбей калат, кээ бир жылы кайра эле кетип калат да. Бул жерде силер X СО4 көрүп турасыңар. Кантип болжолдойт элеңер? Бул кайсы туз экендигин? Кана силер өзүңөр логикаңар менен айтып көргөзчү. X СО4 бул кайсы туз жөнүндө сөз болот? Чыгарбай эле логика менен ойлонгулачы. СО4 бул азыр эле айттым эмненики? Купросту өттүк азыр эле. А бул жерде карайчы. Мисалы силер бул жолдоп атасыңар. Бул эквиваленттүү экен. Өзү эле көрүнүп турат. Анткени бул жерде X дагы эквиваленттүү үчүн, СО4 да эквиваленттүү үчүн мынакей мен бул жерде жасайын. Бул дагы эквиваленттүү, сульфат дагы эквиваленттүү. Ошон үчүн экөө тең кыскарып кетти да, индекстер коюлган жок. А анда эквиваленттүү болсо бул темир да болушу мүмкүн. Эми жез болушу мүмкүн, же темир да болушу мүмкүн. Темир 2 да 3 эквиваленттүү да. Эми кайсынысы жоопторун иштеп көрөсүңөр. Варианттарын жылда адаштырып башка кылып коет. Бирок суроонун мазмуну калышы мүмкүн. Силер азыр болжолдогондо санга көңүл бурасыңар. 90 грамм суу дейт. Анда 90 грамм суу деген сууну болуп атса, силер суунун өзүнүн массасы 18 да, туурабы? Бул жердеги энди табышыңар керек. Ушуну тапсаңар, эгерде 5 болсо, анда мына азыр эле өтпөс, мен артка кетейин. Эгер 5 болсо, анда жез көпүрөсү. 7 болсо, анда темирдин көпүрөсү. Көрдүңөрбү? Азыр силер 90 деген саны силерге подсказка. Каяка кирет деген. Темирби, же жезби деген. Анда 90ды канчага бөлөбүз? 18ге, э? Суунун массасы 18. Ушуну мольду табыш үчүн силер моль формула менен элестетип келе да. Моль 8-нчи класс деп көрөбүз. Жакында эле өттүк да. Масса бөлүнгөн молекулалык масса мр. Барабар ушунда 90 грамм суунун массасын суунун молекулалык массасына бөлүп коесуңар 18ге. Ошондо кайсы сан чыгат? 5. 5 чыгат э. Анан мен аны чыгарышын көрсөтүп көрөйүн. Ушундай экен. Эндин мааниси 1 моль 18 болсо 90 x деп туруп пропорциялык болсоң болот экен. Жанагы формулага болот экен. Ушундо 5 чыгат. Анан жоопту экинчи жооп 5 деп тартасың. Мунун баарын мен чыгарылышын азыр жазып койдум. Биринчи вариант пропорция менен чыгарып койсоңор болот. Азыркы слайддагы да көчүрүп алсаңар. Экинчи вариант жана мен айткан формула менен деле чыгарып койсоңор болот. Кандай ыңгайлуу болсо ошондой. А бирок бул эми класста текшерип иштөө, башка бир алтын таңга тапшырган учурда көбүнчө ачык суроолор болот. Жазып чыгарышыңар керек да. Ал жерде тест болбой туруп эле эсте калтырып койгон. Мен кийин көрсөтөм ошол таблицаларды иштеткенде. Анда чыгарышыңар керек. Анткени ошого бал койлу. Алтын таңгага баратканда силерге эскертип айтам. А ОРТ-да чыгаруу зарыл эмес. Эч ким карабайт силердин чыгарганыңарды.
Özellikle göç menen karayla bak patlaya jok berip kesen. 90 bölümün 18 para var, 5 bu var. Bir jarım minüt oylanın zarın bara jok, tez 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 jok berip kesen. Bu en oğay soru olalım bire. Men oğaydan başladım. Yeme biraz tata al da kanday soru olur geldi burada. Ne oldu, ne oldu soru gösteriyor. Hazır Jessica Prost'un molekulat masasını hesaplayabilirim. Men bunlar da şu menen toplatayım bu temana. Hazır bu slide cevabım. Yeme test götürüş. Özellikle test götürüyor. Ертмелердин концентрациясы кристаллык гидраттар. Кристаллык гидраттар жөнүндө суроолор турат. Бул жерде катар менен силерге берген үйдөн да тааныштыгар болуш керек. 25 грамм жез купуросу 55 грамм сууда эритилген. Пайда болгон эртменин масса болушу аныктала деп. Масса болушту кайсы форма менен эсептейт эле? Кеч айдай бөйрөк иштедик, айтып көрчү. Масса болушун эсептейт. Aralar M eritilgen zat koyulgan. Tamam, bol jerge jasay, ne? V procent. Ana. M eritilgen zat. Туура, үстүнө эриген зат деп койсок да болот, M1 деп койсок да болот, туура. Астына бөлүнгөн 100%. Астына азырынча жалпы массаны коебуз, эртилген көбөйтүлгөн, анан 100%, туура. Бул жакка 100% жасабыз. А бул эм деген бул биринчи сабакта өтпөдүк беле. Эм барабар бул эриген заттын массасы же болсо эм1 плюс эрткич эм2. Ошол экөөнү кошкондон кийин келет. Ошончо мен жалпы масса деп айтып атам. Мына жерде мына жер азыркы мен формада көрсөтүп аткан бул жалпы масса. Ушул форманы билишкен керек. Жерде мына масса болушту тапка деген сөз бул в процентти тапмады адам. Масса болушту. Анда силер мына үстүндө эм1 бар экен. 25 грамм жез купуросу. 55 грамм сууда эритиптир. Демек экөөнү кошосуңар, туурабы? 25ке 55 болсо, мына мол формула боюнчачы. Анда мунуңар келип чыгат. Анын 100% деп турат. Эми масса болушун аныктап берет. Эми бул жерде өткөн сабактагы ушинтип эле чыгарып койгонбуз. Эриген затка сууну коштуруп эле үстүнө эриген заттын массасы, астында эрткичти жалпы массаны коюп туруп эле чыгарып атабыз. Өткөн сабак жеңил болгон. А бул жерде болсо кристаллык гидрат экендигин эске алабыз. Болду ошол гана нерсе. Мына мен көрсөтөйүн. MR кристаллык гидраттын эки сөлү жогоруда айттым. 160-90 деген санды бөлүп аласыңар. Ошон үчүн бөлүп жасатам. Андан кийин астында мына 25 грамм кристаллык гидратка 55 грамм сууну кошсок 80 грамм кристаллык гидрат алынат экен. Андан кийин мынакей пропорция түшкөндө силер мындай кылып аласыңар. Кристаллык гидраттагы туздун массасын өзүнчө эсептеп алдык. 250 25. Математикада бул санды оңойлонуп алсаңар. 1 0 алып салдык. 250'ден 10 эсе аз экен 25 грамм. А 160'тан да карап туруп айта аласыңар 16 деп. 1 0 алып салсаңар 16 да. Ушундай эле бат-бат ойлонуш керек да. Өртүнүн жакшы жери сандар өтө жөнөкөйлөн. Силерге оор калькулятор менен эсептей турган, так бүтүн сан менен чыгат, эме чыкпай тургандай оор сандарды бербейт да. Мына бул ортода болгон сурлардын бири жөнөкөй. 16'ны көрдүк пе? Бүттү анан андан кийин анан формулага коюп туздун массасы 16 болсо, бул жерде масса болуш деп коюшум керек экен, э? Бул жерде анан 16'ны 100'ке көбөйтүп 80'ге жалпы массага бөлүп койсо 20% чыгат экен. Мына мен бул жерде көрсөтүп атам, масса болуш, э? Ушул жерде М1 боюнча алып калыптыр. Масса болушту таратабыз да, туурабы? Азыркы мен өчүрүп койгон формула менен. Анан болду ошо менен жооп 16 бул эрген суу массасы экен. Бизде масса болушту эсептегиле деген. Демек масса болушу жообу С экен. 20% экен. Андан кийинкисин мен азыр айтпай турайын. Кийинкисин силер чыгардыңарбы? Кайсы жоопту чыгардыңар? Силер айткыла, андан кийин мен чагылышын көрсөтөйүн, э? Мына бул дагы ортода болгон суроолордун бири. Азыр кантип ойлонот эле? Схемалар төмөн жакта келтирилген тажрыйбалардын кайсынысында купрумесоттор тузунун масса болушу төмөн дейт. Жана масса болушун тапкыла деген азыр болсо салыштырыш керек экен. Салыштыруучу суроолор болот деп айтсак, кайсынысында көп, кайсынысында аз, кайсынысында барабар деген ушул үч суроо дайыма кездешет. Булар салыштыруучу суроолор деп аталат. Өткөндө аттестациянын суроолорду бербедим беле, кайсынысын кошпогондо деген.
Bir tip bolcu da bu ikinci tip salıştırıcı sorak. Ana bu yerde kaysa könü çiip salsak bolat. Көз менен караганда эле жакшы өнөр көрүүчү кайсы көн кереги жок сага чип саласыңар. Массалы ушу төмөн. Кайсы көнү калтыралы. Математикадагы сандарды ойлоносуңар. Кайсы санды кайсы санга бөлсө кичинекей сан чыгат. А кандай санды кайсы санга бөлсө чоң сан чыгат. Бул математикада логикага күчтүү болсо, силер азыр бул жерде эсеп химиянын бул жерде зарылдыгы жок. Математикалык логика менен ойлосоңор болот. Мисалы үстүндө болгон эле жана формулаңар көз алдыңарда болуш керек. В процент на мореки формула дайыма көз алдыңарда туруш керек. В процент ерген заттын массасы m1 бөлүнгөн жалпы масса m бөлүнгөн 100%. Ошондо силер m'ди таап атканда дайыма мына 25 грамм туз, 55 грамм суу. Экөөнү кошуп койдуңар да, туурабы? Ошондо тигинер могу жердеги m деген бул жерде 70-80 экен. Бул жерде 50-110 дейт. 160 экен. Бирок бул жерде логиканы карагыла 25-50. Мунун эки эсе көп экен. 55-110. Эки эсе көп экен. Бул А менен Б'ны карасаңар синоним сыяктуу. Баягы орун алмашуудан сумма өзгөрбөйт деген сыяктуу эле да, баары бир ушул окшошсан чыгышы мүмкүн деген логика болуш керек. А бул жерде карасаңар 20-25 менен 20 айырмасы бар. 55 бул жерде 80 суу көбүрөөк экен. Ушул логика менен ойлонсоңор болот. Эми каалаганына байланыштуу ар бир окуучунун өзүнүн конструкциясы бар. Мен аны тааралбайм. Мен варианттарды сунуштап атам. Мынакей жолун көрсөтөйүн. 250 грамм жанагы мен айткан боюнча эле көрсөттүм. Жана 25 аз болуп калганда ошон үчүн 10 эсе аз деп алган. Азыр болсо 50 деп атат. Анда 250дө 50 болсо 50 граммда X деп туруп анан мына мен чыгарылышын төмөн жагына жазып койдум. Убактыңар болгондо көчүрүп жасасаңар да анан шашпай ойлоносуңар. Жообу гс экен. Жообу гс кантип чыкканын мына төмөн жакка чыгарылыштарды карап туруп анан ойлонгула. Анан өзүңөрдүн конструкцияңар менен дагы кантип тапсам болот деп ойлонуп көрүңөр. Азыр ушул эле маселенин башка модификациясын мен даярдап койдум эле. Силер анткени машыксың деп э. Мына ушундай формуланы көрүп турасыңар. Мына астыңкыда 25, 55, 50, 110, 20, 80, 10, 90 болчу. Азыр болсо 5, 10, 5, 10, 5, 20, 5, 20 деген экен. Сандар эле башка болуп атат, бирок ушундай суроо. Айырмасы жанакыда мынакей массалык үлүшү төмөн деген суроо болчу. Сандар 25, 55 дегендерге эле кетпесечи. А бул жерде болсо андан да кичинекей сандар экен. Силер чыгара турган. Бирок массанын болушу жогоруну сурап атат. Силер көбүнчө кайсы жооп болду? Чыгаргандар болдубу? Кайсы жооп тандайт элеңер силер? Асы болбойбу? Кайсынысы? Асы. Асы аз жоопту көрөлү э. Бул жерде кысы дейт. Эмне үчүн? Бул жерде асында көрүңөрбү суу бар экен, кысында суу жок экен. А бул жерде массалык үлүшү төмөн дегенде сууга басым жасадык жана. Мына мен артка кетейин. Кысы болгон себеби бул жерде суу көп экен бул жерде э 90 грамм 10 грамм разница. А бул жерде болсо массалык үлүшү жогору бысы дейт. Эмне үчүн? Чыгарылышына көрүндүрүп коелу. Чыгарылышын мынакей көрүп турасыңар. Бысында 33% экен. Калгандары 21-3, 12-8, 20%. Мен азыр чыгарып койдум, а бирок негизи өрттүн убагында мынтип чыгарып отурсаңар убактыңардын баары кетип калат. Мисалы элестеткиле ушул маселени чыгарыш үчүн 5 мүнөтүңө кетип жатсаңар, анда тесттин аягына чыкпай каласыңар. Ошондуктан силер өзекиле элестетишиңер керек. Математикада сандарды көп эле эсептебей туруп эле өзекиле айтканга үйрөтөт силер болушту атышы. Мындай кылсам мындай болот депчи. Ошондой кыскартып кыскартып ойлонгонго машыгышыңар керек. Мунун жолдорун дагы карагыла. Мен экинчи слайд менен үчүнчү слайд окшош эле салыштырып карап үйрөнөсүңөр. Бул жерде жооп бус экен. Андан кийин төртүнчү көрүңөрбү салыштыруучу суроо бул дагы. Мен атайын ушу катар коюптурмун. Биринчисинде төмөн деген, экинчисинде жогору деген азыр болсо бир дейди.
masal şu bir deydi. Buna kemen çağırdı. Şimdi sunuştayım. Bu yerde dağıl ecena manikolat masa koldanlar. Bırak çağırışına gelgende buna ke 160'da 250 olsa 5 gramda 2-3.2. Cevabı kısı deptirmiş. Kısında demek B cana G deydi. Bu yerde iki tüs durmuyor. Nadırı sotakına kompromis otur. Жоғарда тесттерден айырмасы екі түскен. Ошол үчүн мен мына эки свет берип турмун. Көк түстөгүсү жез купорасы, сары түстөгүсү клаудер түсү же натрийдин сульфат экен. Ошондо мына 322 тияктуу 250, бирок 22 жана 32 деген сандар чыгыптыр. Булар деген силер чыгарыласыңар элементарный эле пропорциялар. Болгон эле астына формула койгонго көңүлдүк болсоңар дагы мына кысымды карасаңар 33% дейді. И бұсын қарасаңар 33% дейді. Мына ушул сандарды бактырылышы 5, 10 плюс 5, 5, 10 плюс 5. Демек, сандарға ле көңілдік подкастыңа бандай, бұны қарасаңар 5, 10 деп тұрат, гыны қарасаңар 5, 10 деп тұрат. Тұсқа көңіл бұрбайт кенсіңар. Мына бұл жерде тонкий момент, көпірмес отыр, натрийс отыр деп, екі башқа жасап отқан менен. Biz sandargalı grup buraturan bolsok, neki bu yerde de 5 ana 10 деп турат. Bu yerde de 5 жана 10 деп турат. Экөндө тең суусу жок. Машайкасы жок, туз кен. Ошон үчүн бу жерде көндөр эч бир кыйналып чыгарып даже убакыт кетирүүнүн зарылыгы жок экен. Бирдей деген сөзгө келгенде суроо оңой. Ала жогору төмөнгө келгенде математикалык логикага жакшы болуш керек. Кайсы санды кайсы санга бөлгөндө кичинекей сан чыгат, чоң сан чыгат деген. Жана бул жерде болсо бирдей деле сурап тур, оңой экен. Окшош сан деле 10, 5, 10, 5. Ошону деле карап коюп кетсеңер. Бул жеңил суроо, бир 4 суроо берсе силер үчүн убакыт албаш керек. Андан кийин булардын баарын басып жасайбыз. 5-чи суроону карайлык ана. Мен кичине 30 секунд убакыт берейин. Силер чыгардыңар ушуну. Мен башында берген бизнес окшош экен. Биринчи суроодо 90 грамм суу деп бергем. Анан кристаллогидратты таппасыңар да, астында мольдеч мына. Жаңы эле астыда чыгардык. Мон жерде мольду табышыңар керек суунун саны. Бул жерде хлор бир валенттүү, бул эки валенттүү экс металлы. Ошон үчүн бул жерде эки болот да. Эки валенттүү металл бул кайсы болушу мүмкүн? Бизге алмаган эле эмес, бирок бар бир бул жерде энди табыш үчүн аке ойлонгула. 108-ти көргөндө эле түшүнүшүңөр керек да. Кайсы вариант менен чыгаралы? Пропорцияга салып болот, формула болсо болот. 6 чыгабы? Кайсына кайсыга бөлдүм? 108-ти 18-ке. 6 чыгат экен. Бул танда 6 ошол сан. Биз жана 90-ду 18-ке бөлгөнбүз. Ошондо 5 деп туруп, көк таштын формасын тапканбыз. Мындан ары ушуларды найзис жаттап алгыла. Бул суроо келип калса, кимге келип калса да эң ийгиликтүү суроо да, оңой. 90-ду көргөндө 5-ке өлсөк, 18-ке өлсөк 5 чыгат. Бул 5 молекула деген дайыма жез купоросу. Көк таш жана башында айттым. 108-те болсо, мынакей бул форма жөнүндө мен астыда айткан жокмун бир да жолу. Бирок аны азыр бул жерде берип атат. 5. Демек бул кайсы металлдын хлорид экени маанилүү эле эмес экен. Эң негизгиси 6 молекула суусу бар болгон хлориддин кристаллогидраты бар экен. Муну интернеттен карап кайсы кристаллогидрат болот экен деп өзүңөр молекулалык массасын таап карап көрүңөр. Мына ушундай силер таанышпаган, билбеген кристаллогидраттар келе бериши мүмкүн. Бирок ал маанилүү эмес силерге. Формула менен эле пропорция маанилүү. Бул 8-чи классы материал болуп калат. Мына жообу С экен. Азыр эми Глаубер түсү деп берип койду бул жерде. Декагидрат натрий сульфатынан ысытканда канча градус суу бөлүнүп чыгат? Глаубер түсүнүн молекулалык массасы канча эле? Дептериңерде барбы? Натрий 2,4-түкү канча? Суунуку 10-ду 18-ке өлчөгө 180. Демек 180-ге натрий сульфатын кошуңар керек. Булар эми бат-бат эсептеш үчүн силер таблицага дайыма жанагы эргичтик таблицага мен 8-класста деле айткам, унутуп калдыңар болуш керек, мына азыр эске салып атам.
SO4, SO3 деген кислород агалдыктарынын баардыгы молекулалык массасын таблицанын бир четине мындай кылып жазып жаттагыла. Тез-тез үйрөнүш үчүн. Күкүрт 32, 32. Техника 64 кошуп 96 болуп калабы, э? Ушул сульфат дегенде 96, карбонат дегенде мынча деп ушуну жатташкан керек. Нитрат дегенде аныкы мынча деп ушундай кылып таблицага жазып алып, муну наизи жаттап койшкан керек. Кийин ушунун баарын ортодо чыгарып отурсаңар, убактыңардын баары тесте кетип калат дагы. Мейли 5-ке билишиңер мүмкүн, бирок убакытты пайдалана албагандыктан начар баа алып ушуга үйрөнгүлө. Алдын тамга да деле алынап атат десеңер, переживать этет десеңер, ошон үчүн бул сандарды көргөндө бат бат чыгарыла. Демек сульфат 96, натрий 23, 46 экөөнү кошуп анан жыйынтыгын чыгарып койсоңор. Эгерде могу сульфаттын массасын найз үстүңөр, суунукун болсо 18 тонго көбөйтүп 180 деп эле экөөнү кошуп койсоңор да, мына ушуга тест машыккан болсоңор, анда 644 көргөндө эле ошондон канча эсе чоң, канча эсе кичине деп эле бат эле салыштырып койсоңор. Бүгүнкү убакыт деген абдан чоң категория буякта. Эгерде убакытка машыкпасаңар, силер көп нерсени уттуруп коесуңар. Андан кийин мынакей бул жака кетирем. Жоо вс экен 360, эмне үчүн эсептейли э? 322 экен. Жогоруда слайдда да бар. А 322 экиге көбөйтсөңөр 644. Демек 2 мольго көбөйүп экен, 2 эсе көбөйүп экен. Мынча башкача айтканда 2 молекула кылабы түшүп экен. Анан мына пропорция түшкөндө 322'nin 180 граммы суу болуп атса, анда сөз соңго эле болот. 644'тин жарымы канча болот? 180 эки эсе көп болсо бул 360 болот. Жөө пропорция түшүп чыгарсаңар, пропорция түшүп чыгарганда жөө высы 360 чыгат. Көрүнөр, ошондуктан буга силер 30 эле секунд кетере турган тест ылдайтыралар. Жетине карайлы. Жетиникин жолун айтып бергилечи. Мен кичине убакыт берейин силерге. Сексен грамм суусуз жез сульфатын алуу үчүн канча грамм жез купоросу керек келет? Жез купоросунун массасы канча эле? Молекулалык массасы. 250. Туура. А бул жерде бизге суусуз сульфат промесо төрттүкү канча? 160. Туура, 160. Анда дептерге жасатканда 250 бул кристаллогидраттыкка. Сызыкчаны коесуңар 160. Ал көп эмес отурдукка. Жетиштин сыйфатында. Эми ал 80-ди ошол 160-тын астына жасасаңар да туурабы, анткени суусуз сульфатын ошол болот. Анда 160-тын жарымы 80 болуп атса, анда 250-нин жарымы канча болот? 125. 125. Бүт түшүндү эле жооп К деп айтып коюшуңар керек. Чыгарып отурбай, бат айтканга үйрөнүшүңөр керек. Чыгара алганда жакшы, кээ бир учурда чыгарбай, жазбай коюп да алдын тамга да ушундай болгон. Баягы жылкы мен атайды айтам, 69-дардан атай өтпөй калды, 5 өттү. Атай эмне үчүн өтпөй калды? Бүт маселелер жазбай койгон. Ошо эле бүтөгөн да, анан кийин операцияга баралы десе, тиги бүттө дешкелеп куштой. Ошон үчүн албай алганда, ошон үчүн алдын тамга баргандар жазышыңар керек. Ортога баргандар убакыт кетирбешиңер керек, наоборот жазбашыңар керек. Убакыт ортода эң важный нерсе. Ошон үчүн силер көз менен эле карап, жез сульфаты бул купорос, бүттү. Купоростук 250. Анын ичинде 160 жез сульфатынка. А болгону 10 кристаллогидрат болсо, мындай найз үстүнө жаттап койгула да. Жез купоросун тим боле же найз үстүнө ишке керек. Жана 2 жеңде 2 4 уктап тургандагыдай ишке керек. Жалпы масса 250. Туздуку 160, суунуку 90 дегендечи. Анан бул жерде силерге эмне эмне ойлондурасыз? 80 грамм деген саны эле ойлондурат. 160'тын жарымы 80, 250'тин жарымы 25. Бүттү 30 секундда мына К деле таап кошкан керек. Ушуга чейин машык кылай э. Мына жоо чыгарышы турат, анан убактыңар болгондо көчүп жасап алга, бирок монтип жазбай туруп дагы биринчи айтып коюшуңар керек. Кийинки анан силер өзүңөр айткыла, мен убакытты берип атам. Ким кандай вариантта чыгарып көрдү?
Üyge vakit oldu da bunu kança 3 günden beri vize sağlık gördüm. Kısa çıkan. Kısa çıktı öyle. Ya, sonra anda çarşı. Buna ben çağrışım görsetip koyuyorum. Bu cilde bir lesan bir koydum. Mesele çıkar ve işteve yürümen okusar için bu uğur buluşum. Mesele buna gönüp kalan. 100% 14.18% su degen de ukandalı. Demek kalan procenti bari klor eken de bilişkendir. Yüzden sırası 14.18'de alıp salıp kalanı bari klor da bilişkendir. Oze kesip degenge yürüyen oturgan bu sonra mınday alıp kesip degenge. Bari klor en molekula su eken. Bilbeye tavus asıl sunu kut. Oşol sunu kut tavus için nabıcırdı. 14.18'de yüzden gemitip durup 85.12% bari klor da bilişkendir. Bu uzun özünün tavasına. Andayım dağ ne belgülümüz ki? Molekulat masalar belgülü. Bari klor 208 gram bol. Sunu kosa 18 gram. Aslında belgisiz bol odan. Oşunda sizler kristik bol öyle. Kanka matematika raşotu güçlü okusular. Men daim aydan matematikası güçlü okusular. Bunu öyle tavır. Endi tavış üçün. Bu cerde buna. Endin karşısındağı 18 minin 85.12 böğütlük. Aleme suunun karşısından 14.18% menen 208 bölüldü. Bu matematikalık yol ışındaydı. Anan kaysınsı bölçöktün astına üstüne jasılar. Oşon ele istep koşandı. Bölçöktün astına görmör mü? Belgülünük üstüne jasıldı. Maselen şartında 14.18 gram berilgen suunu. Anı üstüne jasalız da, tigine olsa astına jasalız. Şöyle yolun çıkarsa, anı iki çıkıp kalan. Yani adaşıp kalışmaları mümkün. Kaysını üstü boyunca sağız, kaysı asıp kaysı sağız. İki variantın dengeli oylanı koyula. Yani mınca altat alısınlar verilmek sizlere ve onu oylaksanlar. Şunluktan gene çağırılışın verip oldu. Bunun çağırla demeyi oğursanlar olup kalsa çağırılışın verip oldu. Sizler tuğrasını tanımlağladı. Şu logikanı bilsenerler buldu. Tanıda onu oylu. Formulan tapla deyince karanda kaysı formulanın tavılışı tuğra çağırılgan deyen soru olur. Göp berle koyduk. Oşun üçün sizler logikanı bilgen okusar, ama o cevap çıkarıştığına deyle farklı. Biz büttük, kristalla gidirattı. 8 misal aradık. Aslında bir misal da hoşkonda 9 misal aradık. Men atayı şu 9 meselenin tanıdağım sizlerge. Mesele ötü göp çıkarıversek daha öyle bulu ölüm. Birok men atayı şu 9 meselenin bir ortamda bağırdık, bağırdık, kanıtıgıp bana bir rengi hareket buldum. Anan negizki kristallar gidratlardı bildim. Uşul kristallar gidratlardı nayış jattam. Anan neng negizkisi jenağı men aytkan formulanı. Bu procent para var. Massa bölümün jalpı formula. Massa bölümün 100% deyip formulanı. Anan uşul jenden endirde tapkandı. Men aslında bu salıştırını bildim de. Kaysınsında köp, kaysınsında az, kaysınsında para var deyip. Buna gördüm 3 tipte. Anan giyinkilerim dedim. Uşul tipteki meseleler söz türde bulup, bunu kütüversin bulup, masa boşta anıp dağıma degen bir tip. Kaysısında tömön degen diverdim. Kaysısında coğoru degen diverdim. Kaysısında bir dey degen diverdim. Andan sırtkarım suunun molun takandı neki türüm verdim. Anan su bölümdeki masanı bulalım oy. Anan kança tuz gerek degen bu en oy meseleler. Bunlar boyunca sizler tavlasın. Anan formulan takma degen. Mektep programmasında verilmeyin. Arkırk vaxtlarında o örtüde verilme başlatmışım. Formulan takma degen soru. Procent menen, je mol menen. Genelde birinci soru menen de şu tipteşler. Şu negizki tipler şular. Mından başka bile ötü tatı aldıklar bu boyut. Şunluktan konspektine jakşı jazıp, tüstür uçka menen afar menen yağılıp, anan özün görü istegile internetten. Zatacı kristallı hidratlar beresin yerine bilmeyim. Kristallı hidratlar boyunca dege maseliler deyle verip, iki anıqın, iki anıqın, başka meni bütü oturuyor be. Uşul 8 tipteki maseliler tağım alıp, özüm ırıştığı verdiyle. Dağ ağında türler bulundu. Meste kaldır boyusunlar söz türde. Bir ekstrandisana, emki sabahta olsa, malardık koncentratsa, yonduk koncentratsa. Bu tema mektepte ötülbey. Mektepte jok. Birok o ırtıda altın tamğada gel odat, 2 yıldan beri. Şunduktan men bu temanı 5-ci testte ertengi sabahqa video sabah salıp koyayım. Testlerde az salıp koyayım. Uşuğa dayatandılar. Uşu menen büttük. Anan keyinki 2 sabah qatarı menen test jasaңыз. Testi men
Өткөн дөбүдөн көбүрөөк берем. Анан эки жолку тест берем. Ошого даярданабыз. Кристалла кетирет кандай болду силерге? Оор бекен же тема жеңил эле болду? Түшүнсө болот бекен?